Атакемдин намысы, энекемдин жери мага баарын берди. Жыл сайын түшүмүн терем, жыл сайын түшүнүп келем. Кудайым берген белек экен, Кудайым берген мага кызыл желек. А менин максаттарым мекениме тунук суу. Ортодогу түшүнбөстүк душмандардын бурусу деп ойлойм, бирок мен баарын билбейм. Бирок менен чечилбейт маселе, тарыхта сөзүмдү далилдейт. Чоң атамдын согушунан бактылуу болгонум жок. Көрүп келем кесепетин, азыр деле көзүм ток. Алданба, азыр Манас жок, азыр бүт душман. Жада калса кошунаң, ичи күйөт жерине, ичим күйөт элиме, ичим күйөт жериме. Мен Чыңгыздын небереси, мен кыргыздын небереси болуп туруп, артка качам эмнеге болду? Төгүлбөсүн бекер энекемдин жаштары, төгүлбөсүн бекер атакемдин тери, төгүлбөсүн кыргызымдын жаш кандары. Төгүлбөш үчүн дагы канча жан керек, дагы канча жан керек, дагы канча жан керек, дагы канча жан керек? Менин атакемдин тери, дагы канча жан керек? Атакемдин намысы, энекемдин тери мага баарын берди. Күн сайын түшүмүн терем, күн сайын түшүнүп келем. Кудайым берген белек экен, Кудайым берген мага кызыл желек. Кудайым берген сага кызыл желек, Кудайым берген бизге кызыл желек. Кудайым берген бизге кызыл желек.